Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Түнкү саат 12, а? Соода болду бу жерде. Соода кандай болду, ака? Кудай кааласа, соода болду. Биздин Юсуф М асыл тукум чарбасынан Айбек ажы, биздин Жалал Абад координатору, бүгүн 2-март, жакшы соода болуп, Айбек ажыга бердик үч козунучу. Ушул козуну алды, а? Канча келдим? Жети келдим. Жети келип. Жетинчисин алдым, а? Жөндү. Жөндү жөндү бердиң, эле бердик, рахмат. Анан кечки козу болчу. Сизге буйрусун ушул козу. Рахмат, Жакшы кочкорлор болуп, Ыраазысыңбы? жакшы пайдаланып. Сиздин асыл тукум фермаңыздын аты эмне эле? Элбарс куш. Элбарс кушка кетти мына. Машалла. Саат 12, а? 12. Түнкү 12, машалла. Баасы канча болду? Баасы 150 миң сом эле болду. 150 миң, а? Жөндү эле баада бердиз, а? Кечки козу. Машалла, караңыздар. Жүнү тазалыгын караңыздар. Куйругу жакшы, кулагы чоң, а? Кулагы да жалбырак. Машалла. Алганга да, сатканга да берекесин берсин, Алла. Короңорго береке. Рахмат, укам. Коюңар 1000ге жетсин, өзүңөр 100гө жеткиле. Ажака, бир дуба берип койбойсузбу? Өмин. Мына ушу түнкү 12 болсо ham бизди оразадан кийин тосуп алып, укам, үйүңө ушундай үйүңө кут кире берсин, эл келе берсин. Кочкорлорду жакшы акчаларга сат, укам, ойлогон максатыңа жеткизип, балдарыңа тойлорго иштет, а, укам, а? Алла. Айтканыңыз келсин, алганга, сатканга Алла берекесин берсин.